Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, кутман кечиңиздер менен. Коомдук биринчи каналдын түз эфиринде, биринчи радионун жана кыргыз радиосунун түз эфиринде Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкерлердин катышуусундагы теледебаттардын биринчи күнүн баштайбыз. Здравствуйте, уважаемые телезрители! Мы начинаем в прямом эфире общественного Первого канала и Кыргыз Радиосу теледебаты кандидатов в президенты Кыргызской Республики. Бүгүн сиздер үчүн түз эфирде Светлана Акматалиева жана мен Алмаз Касымалиев кызмат кызмакчыбыз. А сейчас позвольте представить участников сегодняшних дебатов. Кандидат в президенты Кыргызской Республики Азимбек Бекназаров. Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкер Адахан Мадумаров. Урматтуу талапкерлер, саламатсыздарбы. Азыр бүгүнкү теледебаттардын жүрүшү туурасындагы эрежелер менен таанышып алыңыздар. Жалпысынан сиздерге, ар бириңиздерге 25 мүнөттөн убакыт берилди. Анын алгачкы 1 мүнөтүн шайлоочуларга кайрылуу үчүн колдонсоңуздар болот. Андан кийин биз дебаттардын негизги бөлүгүнө өтөбүз. Ал 3 раундтан турат. Биринчи жана экинчи раундда сиздер жалпы багытта берилген кыргыз жана орус тилиндеги суроолорду, темаларды талкууга аласыздар. Бул үчүн ар бир раундка 9 мүнөттөн убакыт берилет. Бул убакытты биз эркин талкуу үчүн мүмкүнчүлүк беребиз. Кааласаңыздар кайчы пикирге, кааласаңыздар бири бириңиздерге суроо узатуу жолу аркылуу талкууласаңыздар болот. Же болбосо өзүңүздөрдүн позицияны бекемдей турган, тактап айтканда шайлоочулар эмне үчүн сиздерди колдошу керек, эмне үчүн сиздерге добуш бериши керек деген суроого жооп ала тургандай жардам кылсаңыздар туура болот деп ойлойбуз. Жана ал 9 мүнөттөн ашык дагы, кем дагы убакыт болбошу керек. Себеби 9 мүнөткө толукталбай кала турган болсо, анда биз сиздерге ошол теманын тегерегинде дагы кошумча маалымат айтканга мүмкүнчүлүк беребиз. Эгерде жок, айта турган сөз бүттү десеңиздер, анда сиздердин чечим менен аны биз жокко чыгарып, экинчи раундка экөөңүздөрдө тең бирдей убакыт калгандай шартта өтөбүз. Тактап айтканда, экинчи раундка өтүп жатканда сиздердин экөөңүздөрдө тең 15 мүнөттөн убакыт калышы керек. Экинчи раундда болсо мен белгилеп кеттим, орус тилиндеги теманы дал эле ушундай шартта талкуулайсыздар. Ал экинчи раундубуз бүткөндөн кийин 3-чү раундка өтөөрдүн алдында экөөңүздөрдө 6 мүнөттөн убакыт калышы керек. Ал эми 3-чү раундда болсо видео суроолор жана интернет колдонуучулардан келип түшкөн суроолорду узатмакчыбыз. Видео суроолор дагы кыргыз жана орус тилдеринде болот. Топтомдор менен экранга 12 кутуча чыгарылат. Анын каалаган номерин сиздер тандап аласыздар. Суроолор эч кимге даректелген эмес, эркин жалпы багытта сунушталат. Ал эми интернет колдонуучулардан келип түшкөн суроолордун арасында болсо, биз ошол орчундууларды дегенден тандап сиздерге узатып турмакчыбыз. Ал суроолор дагы жалпы багытта болот. Бир берилген суроого экөөңүздөр тең жооп берүү мүмкүнчүлүгүн аласыздар. Ал эми акырында калган 1 мүнөттүк убакыт сиздерге кайрадан кайрылуу жана жыйынтык сөз үчүн берилет. Уважаемые телезрители, уважаемые кандидаты, позвольте продублировать правила дебатов еще раз на русском языке. Уважаемые кандидаты, на протяжении всех дебатов вам будет дано по 25 минут. Это ваше личное эфирное время. Эти 25 минут вы будете использовать следующим образом. В начале дебатов, по традиции, вам будет предложена одна минута, чтобы выступить с приветственным словом к своим избирателям, после чего мы начинаем первый раунд. В первом раунде моим коллегой Алмазом будет озвучена общая тема для дискуссии на кыргызском языке. Для первого раунда вам предоставляется каждому по 9 минут. После того, как вы закончите обсуждение, мы перейдем ко второму раунду. Во втором раунде я озвучу также общую тему для дискуссии. Обсуждать ее мы будем на русском языке. Для второго раунда также предусмотрено 9 минут. Таким образом, на два раунда 18 минут. Стоит отметить, уважаемые кандидаты, в этих двух раундах мы призываем вас быть достаточно активными, задавать друг другу вопросы, комментировать, оппонировать, возражать, если не согласны с точкой зрения, для того, чтобы максимально открыто и доступно рассказать свою точку зрения нашим телезрителям, которая основывается на вашей предвыборной программе, либо политической платформе и так далее. В третьем раунде вам будут представлены видео-вопросы, пришедшие
пришедшие от наших граждан со всех регионов республики, а также мы озвучим интернет-вопросы, которые приходят к нам от наших интернет-пользователей. Уважаемые интернет-пользователи, мы также призываем вас быть активными. Оставляйте свои вопросы на номер WhatsApp 0551-74-81-18, а также на нашей странице в Facebook и на странице в Instagram КТРК нижнее подчеркивание Live. Ну и, уважаемые кандидаты, не забывайте в конце дебатов оставить по одной минуте, чтобы у вас была возможность выступить с обращением к своим избирателям. Урматтуу телеверчилер, мен дагы эсиңиздерге сала кетейин, азыр экрандарга, экранда сиздерге электрондук даректер чыгарылып көрсөтүлүүдө. Ошол даректер боюнча түз эфирдин жүрүшүндө суроо жөнөтсөңүздөр болот. Биз анын эң орчундууларын тандап, үчүнчү раундун жүрүшүндө талапкерлерге узатып жооп алып берүүгө аракет кылмакчыбыз. Ал эми азыр болсо биз сиздердин алгачкы бир мүнөттүк убактыңыздарды кайрылуу үчүн бөлмөкчүбүз. Азимбеген Аркулович, сиз баштап берсеңиз. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу шайлоочулар. Мен Кыргызстан улутчул мекенчилик күчтөрүнүн өкүлү катары Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкер катары аттанып атам. Мына биздин команда Кыргызстандагы мекенчилик күчтөр ошондуктан биздин платформа, биздин идея негизинен эки нерсе менен, эки чоң улуу идея менен кетип атабыз. Бул улуттук мамлекет куруу жана улуттук кайра жаратуу идеясы менен. Ошондуктан көңүл буруп биздин платформаны, идеяны жакшылап угасыңарго, анан кийин бир жыйынтыкка келесиңерго деп мен ишенем. 12 секундуңуз бар. Толуктап койсоңуз болот. Экенин мындайын. Үнөмдөөгө мүмкүнчүлүк жок экенин жана эскертпей эле бирдей убакыт менен киришиңиздер керек, бул эреже шарт. Адахан Кисимбаевич. Көрбөйсүздөрбү, дагы ушул административ ресурс жерде дагы колдонулуп атат, урматтуу шайлоочулар. Ошондуктан 8 мен бар экен, секундумбу? Минутум барбы? Секундум бар экен, аны да пайдаланайын. Мен ойлойм. Рахмат, сиз алгы сөздү айткыча эле убактыңыз бүтүп калбадыбы? Адахан Кимсунбаевич, пожалуйста, ваше приветствие, ваша минута. Кутман кечиңиздер менен, урматтуу замандаштар. Добрый вечер, дорогие телезрители. Бүгүнкү телетаймаш, мен телетаймаш десем туурараак болот го дейм, дебат дегенге караганда. Ушул телетаймашын куттуу болсун деп айткым келет, жакшылыктарды алып келгим болсун. Биз бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын кезексиз чакырылган курултайынын натыйжасында мен Кыргыз Республикасынын президенттик кызматына талапкер катарында катталганмын. Бараткандагы биринчи максат, баякындай 40 кадам, 15 кадам, 7 кадам дегендей маселе жок бизде. Бардык кадамыбызды жараткан Алла өлчөп койгон. Канча кадам болсо дагы кыргыз мамлекетинде мамлекеттүүлүктү кайрадан калыбына келтирүү, тартипти калыбына келтирүү, 93 жылкы кабыл алынган конституцияны ордуна келтирүү жана баякы ата бабаларыбыздан калган салт боюнча кыргыз курултайы деген ал жогорку кеңештин экинчи палатасы боло тургандай кылып нукра эл өкүлдөрү отура турган кылып мына ушундай мамлекетти түптөө жана кыргыз өкмөтү жоюп эл тарабынан шайланган президент бир эле убакта аткаруу бийлигинин башчысында болушу. Спасибо. Эми биз бүгүнкү телетаймаштардын Адахан Кимсамбаевичтин белгилеси боюнча биринчи раундун баштоого уруксат этиңиздер. Итак, мы начинаем первый раунд. В первом раунде, как уже было отмечено, на обсуждение будет вынесена общая тема на кыргызском языке. Алмаз, прошу. Рахмат, Светлана. Биз кыргыз тилиндеги коюла турган маселени мамлекеттин башкаруу системасы мындан ары кандай болгону биздин өнүгүүбүзгө мындан дагы бекемделип сакталып геосаясий айдыңда өзүбүздүн ордубузду дагы тереңдеп бекемдеп алууга мүмкүнчүлүк берет деген суроонун тегерегинде жүргүзүп атабыз. Кандай мамлекет болбосун өзүнүн өзгөчөлүгүнө, шартына, менталитетине элинен карап туруп анан кийин башкаруу системасын тандап алат жана ошол аркылуу өзүн сактап калуу аракетин көрөт деп атабыз. Кыргызстан 2010 жылы парламенттик башкаруу системасына өттүк деп 7 жылдан бери жашап келе жатабыз. Бирок ушул күнгө чейин бизде же президенттик жана парламенттик башкаруу болушу керек деген эки жааттуу талаш токтогон жок. Сиздердин пикирде эгерде эртең шайлоочулар
дин көпчүлүгү сиздерди колдоп президенттик тактыга келип калсаңыздар, башкаруунун кандай системасы болушу керек деген өңүттө иш жүргүзөсүздөр. Бүгүнкү күндөгү парламенттик система дагы бышыкталып тереңделип өнүгүшү керекпи же биз башкача жолго түшүшүбүз керекпи? Азимбек ага, сизден баштайбыз. Биз мен ойлойм, Кыргызстанда башкаруу системасы сансыз кылымдардан бери ата бабабыз өзүнүн мамлекеттүүлүгүн кантип кармап келсе, кантип сактап келсе, биз ошол жолду изилдеп, аңдап, таанып ошол жолго түшүшүбүз керек. Тилекке каршы 26 жылдан бери биз адакан айткан 93 жылкы конституцияга улуттук кыргыз улутун кайра жаралуу максат кылып улуттук мамлекет курабыз деп аттанып алып туруп, бирок башкаруу системасына келгенде ошол батыштан кирген либералдык, тендерлик, гендерлик, анан батыштан келген баягы кеңешчилердин кеңеши менен авторитардык режимди куруп алдык. Бир адамдын башкаруу системасына, президенттин. Конституциябызда полупрезидентский, баягы жарым президенттик, ал эми иш жүзүндө президенттердин үй бүлөсү башкарып калганы же мамлекеттик бийлик бутактары бир үй бүлөгө баш ийип, бир үй бүлөнүн атынан бийлик жүргүзүп калганы бул талаш деле эмес. Анын далили катары мен эки революцияны айтып өтөм. Эки революция мына ошого каршы авторитардык режимге каршы чыккан. Онунчу эки революциядан кийин биз ойлондук. Биз ичинде жүргөн киши катары айтайын. Биринчи проблема ошол мамлекеттин башындагы президенттеко деп ойлогонбуз. Президенттин үй бүлөсүндөкү деп. Бирок Акаевдин ордуна келген Бакиев деле мамлекетти ошол ыкма, ошол эле баягы үй бүлөлүк башкаруу системасы менен башкарды. Экинчи революция кой, бу да болбойт экен деп, экинчи президентти өлкөдөн кууп чыкты. Мына ошондо 10-нчу жылы биз жана сиз айткан парламенттик башкарууга бир адамга берсек болбойт экен бийликти, ушу парламентке береличи деп 120 депутатка бердик. Тилекке каршы 7 жыл өттү. Азыр 3-нчү президентибиз деле ошол 1-2 президенттин жолу менен кетип атат. Анын жакындары бүгүн мамлекетти башкарып атканы жашыруун деле эмес. Ошондуктан биз улутчул мекенчил күчтөр нары бери ойлонуп, мен дагы ошол эски саясатчы катары, ушул эки революциянын арасында жүргөн киши катары абдан ойлонуп изилдедим. Бизге кандай башкаруу системасы керек? Кандай башкаруу системасы болбосун Кыргызстанга? Ошол бийлик бутактары элдин көзөмөлүндө, элдин алдында жоопкерчиликтүү сезген система болсо, бизге ошол система туура келет экен. Мына ошондуктан биз элдик курултай институтун көтөрүп чыгып, анткени кылымдардан бери кыргыз мамлекеттүү улум элдик курултайда хандарын шайлап, элдик курултайда хандарын кызматтан кетирип, керек болсо элдик курултайда чоң жоортулдуулар дагы башка коомдук маселелерде элдик курултайда кеңешип чечип келген экен. Ошондуктан президенттик башкаруу болбосун, парламенттик башкаруу болбосун, бирок президент да кел шайлаган, парламенттин депутаттары дагы ушул жыл сайын элдик курултайда өзүн шайлаган элге отчет берип турса, эл алардын ишине баа берип турса, то есть мамлекеттик бийлик бутактары элдин көзөмөлүндө, контролунда турса деген жыйынтыкка келдик. Ошондуктан биздин платформа улуттук мамлекеттин үзөгүн ушул элдик курултай институту кармайт. Элдик курултай институту бул биздин саясий системанын өзөгү. Жыл сайын президент, жогорку кеңештин депутаттары элдик курултайда эл алдында отчет берет. Эгерде курултайда канааттандырарлык эмес деген баа берсе, алар кызмат мөөнөтүнөн мурда кетиш керек, элдин ишенимин актай албай калдым деп. Бул эмнени берет? Бул коррупциядан арылтат. Анткени коррупциялык бардык маселе элдик курултайда алынып чыгат, тиги президентке доомат коюлат. Бул 3-4 саясий революциялардын алдын сактайт. Себеби революция болбой эле эл президенттин кемчилигин айтат дагы ишиңди ташта кет дегенге мүмкүнчүлүк болот. Ошондуктан мына ушул системаны ишке ашыруу үчүн мен ойлойм, бизге президенттик башкаруу туура келет. Премьер министр институтун биз жоюшубуз керек. Эмне үчүн дегенде, премьер министрлер жоопкерчилик тартат, бирок президент башкарат, ал жоопкерчилик тартпай келе жатат 26 жылдан бери. Бардык бийлик президентте, бирок бир дагы жоопкерчилиги жок. Ошондуктан кичинекей өлкөбүз президент мамлекет башчысы, президент өлкө башчысы болуп бир эле адам аткарыш керек дагы. Керт башы менен чарба маселесине дагы, саясий маселеге дагы, деги эле маданий башка реформаларга дагы президент өзү эл алдында жооп бериш керек. Эл алдында
Азимбек Анаркулович, эгерде 9 мүнөттүн ичинен бөлүп-бөлүп айтам талкуу иретинде десеңиз, убакытты ошентип бөлүп колдонсоңуз болот. Бөлдүм. Рахмат. Сиздин кезек, Алахим Кимсамбаевич. Бизге кыргыз мамлекетинде кандай башкаруу керек деп атабыз да, баш катырып атабыз. Ага баш катыруунун кажети жок. Илгертен бери калыптанып калган биздин ушул мамлекетти башкаруудагы тажрыйбалар бар. Жеке Мадумаров президенттик башкаруу керек дегенде оң тарабынан да сол тарабынан да сокка калган мен. Мына ушул эле залда, ушул эле жерде кээ бир саясатчылар аябай катуу токмок алышкан. Элдин баары алга карай жылып баратса, сиз тырышып, көгөрүп, президенттик башкаруу керек деп туруп атасыз деп айткан. Бирок тарых далилдеди, чындык биз тарапта болуп атат. Себеп ар бир үйдүн башында бир башчы болуу керек. Аны кыргыз акылман ата бабаларыбыз эмне деп айткан? Бактылуу элге бир башчы деп койгон. Бактысыз элге миң башчы деп койгон. Мына ошол миң башчылардын заманында жашап атканыбызда башаламандыктын туу чокусуна жеткенин көрүп атабыз. Бирок ушуга акылы жетиш үчүн, ушуга бүгүн бираз пикир бөлүш үчүн 7 жыл жашоонун кажети жок эле да. 7 жыл бою сасыткан жумуртка, сасыткы жумуртка жеп келди дагы ошону карт кекирип коюп билген жок да. Ошону биринчи эле даярдап атканда бизге жат экени, бизге жагымсыз экени түшүнүктүү болгон. Бирок тилекке каршы эми убакыт өтө чоң аманат. Ошол аманатты аябай уттурдук 7 жылда. Келетабыз, дагы бир жолу айтайын, бүгүнкү талапкер болуп чыккандардын көпчүлүгү 2006 жылы бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын өзүнүн программасында жазгандай, күчтүү президенттик башкаруу керек, президент бүткүл эл тарабынан шайлануусу керек, кыргыз өкмөтү деген түшүнүк болбошу керек, ошол аткаруу бийлигинин башында президент турушу керек деген программаны биз кабыл алганбыз. Андан бери мына 11 жыл өттү. А кээ бир саясатчылар мына 2 айдан баштап айтып баштады, ушул президенттик башкарууга өтпөсөк болбойт экен дегендей. Бул эксперимент өткөрө турган талаа эмес тилекке каршы. Бизде абдан каттуу тартип болушу керек. Жалгыз эле Мадумаровду айтып жүрүштү, бул диктатура орнотот деп коркутуп, баарын үркүтүп жүрбөдү, бул диктатор, диктатура орнотот. Бирок тилекке каршы алар түшүнүшкөн жок. Мадумаровдун жеке инсандык диктатурасы болбойт. Ал мыйзам менен ыймандын диктатурасы болот. Ал тартиптин диктатурасы болот. Ал адамгерчиликтин, биздин кылым карыткан каада салттын диктатурасы болот. Бүгүнкү күндө жаш жаштай болбойт, кары карыдай болбойт. Мына азыр бийлик тарабынан болгон талапкердин тегерегин карасаңыз, бүтүндөй ошол эки президенттин айланасында дасторкон чачып жүргөн, дасторкон жайып жүргөн, килем тешеп жүргөн академиктер менен профессорлор жүрөт. Эмне үчүн ошондой болуп атат? А баленин баары саясатчыларга калат. Жок, ийритип аткан ошолор. Бардык маселени ийритип аткан ошолор. Бүгүн да мына анчалык ишеними жок Сокеңди аябай катуу көкөлөтүп жиберди. Сиз жападан жалгызсыз. Сиз бар болгон үчүн күн бул жактан чыгып баштады деп. Ну Сокең да ишенип баштап атпайбы? Мына азыр айтып атпайбы Азимбек Анаркулович башында ушундай деп ойлогонбуз, тилекке каршы бүт баары тескери болуп кетти деп. Атамбаев деле ошондой деп айтканда, өз айтпады эле. Ак үйгө кирген киши дракон болуп кетет деп. Ошондуктан кеп системада дагы эмес, кеп жеке инсанда. Биз адамдын адамдык касиетине баа бере албай атабыз. Биз адамды тандай албай атабыз. Система күнөөлүү, президенттик, парламенттик, булардын баары болбогон сөз. Биз адам тандаганды үйрөнсөк, адамда намысы болсо, уяты болсо, бекем кандайдыр бир алдына койгон максаттарга жетишсе, жеке керт башы үчүн эмес. Баарыбыз өлөбүз, баарыбыз кетебиз. Артындагы байлык эч кимдин аркасынан кайра кууп барган жери жок. Мына эчен эчен байлык топтогон эки президент дагы Кыргызстанды бир көргөнгө зар болуп жүрөт. Тилекке каршы ушундан сабак албай атабыз. Келиңиздер дагы бир жолу ойлонолу дагы жолубузду тактап алалы. Бара турган жерибиз бир касиеттүү кыргыз мамлекетинин башка мамлекеттерден кем эмес болгон бир даражада башка мамлекеттерге суктанып жашаганын токтотолу. Рахмат. Рахмат. Академик Абдыган Эркебаев ага берген интервьюлардын биринде белгилеген экен. Легендарлуу парламент Аскар Акаевди шайлаганда ал киши алгач аябай биз менен жакшы тыгыз иштешип, анан кийин эл тарабынан шайлангандан кийин мен элдик президент болдум деп парламентти кодулап, ашыкча бийликке ээ болгусу келип таптакыр башка өңүткө өтүп кетти эле. Бул президенттик башкаруунун ушундай балээси бар экендигин бүгүн сезишибиз керек, унутпашыбыз керек деген өңүттү белгилеп атат да. Демек, кайсы бир деңгээлде мыйзамдуу күчтүү парламенттин болушу президентти көзөмөлдөөнүн бир чоң фактору боло тургандай бир жагдай бар экен да бизде. Абдыган Эркебаевич бираз бир нерсени таштап кетип баратат да. Ошол легендарлуу парламентти болуп турганда эле Аскар Акаевич айткан.
мен Англияның королевасы болғым келбейді деп. Ошондай баштаған. Парламент шайлайы, башқа шайлайы. Дағы бір жол айтам, ал кеп адамдың өзінде. Егер де мынау ішкі жан дүниесінде сана, сезім, өзінің жауапкершілігін сезбесе, парламенттің күшті болып келе жырғатпайды. Мына бүгінгі парламент, біз кеде Азимбек Анарқұлович көз, мұйзам шығару жиында отырғанда, баяқы ел өкілдерін ұшында қылып бір қатты сынға алшығызшы, президенттің администрациясының мұйзам шығару бөлімі олып қалдыңар сілерді. А бүгінгі парламент мұйзам шығару бөлімі дағы емес, жардамшысы дағы емес, баяқы мұйзам қаул алушы пункті олып қалды. Тереке қаршы ұшында. Дағы бір жол айтам, кеп мұйзамда емес, кеп иманда, кеп адамда, кеп жаңағы жазып қойған қағазда мұйзамда емес. Бұл чоң мәселе бұл. Экөңіздердің сөзіңіздерді белгілеп отырсыздар, жаңағы елдік құрылтайдың маңызын бекемдеу жөнінде. Анан эми ушул парламенттік системаға өтіп отқанда, жашап отқан мезгілде деле бір топ эксперттер, радистер, саясатчылар белгілеп жүрүшөт. Ошол эле курултай, ошол эле эл жакшыларынын жыйындары жана башка ушул өңүттөгү уюмдашып маселе чечүү деген институттардын жашап келгени парламенттик башкаруу системасынын кандайдыр бир элементи катарында убагында калыптанган көрүнүш деп атат да. Эгерде ошол жаатынан ала турган болсок, анда биз курултай же башканы издебей күчтүү же жакшыраак парламентти түзүүнүн жолун издешибиз керек деген дагы ойлор бар. Кандай дейсиз? Мен ойлойм, элде ушул айтып аткандар жаңылып атат. Элдик курултай институтун биз сунуш кылып аткан концепцияны түшүнбөгөндүк ал. Парламент менен алмаштырып атканы. Биз айтып атабыз, элдик курултай институту мамлекеттик орган же бир мамлекеттик кызмат адамын шайлабайт. Ал эл шайладыбы президентти? Эл шайладыбы жогорку кеңештин депутатын? Бирок анын жоопкерчилигин отчетун угуш керек да, кайсыл жерде эл угат? Мына ошол элдик курултай жыйында уксун жыл сайын. Ал эми силер айтып аткан жогорку кеңеш эч убакта президенттин отчетун уга албайт. Мына 7 жылда бир жолу барып президент отчет бердиби же кайрылуу жасадыбы? Жасабайт. Ал эл тарабынан шайланган адам. Ошондуктан мен ойлойм, инсан адам болсо бардыгы жакшы болот деген Адакан Кирсенбаевдин айтканына кошула албайм. Ким болбосун ал пенде жоопкерчиликти сезбесе, артында элге жыл сайын жоопкерчилик бар экенин билбесе, аны жанагы Адакан айткан айланасында жүргөн академик, жанагы западтан келген, башка жактан келгендер аны жолдон адаштырат. Анткени ал пенде, көзүнө көрүнбөй калат эч нерсе. Мына биз айтып аткан идея, мына ошол адам, ошол инсан эсиреп кетпесин. Жыл сайын мен отчет берем элге, өзүмдү шайлаган элге кайра отчет берип турам, баалып турам деп элге жакын болот. Мына ошондой артында бир баягындай кармоо турганда ал адам эсипбей, ал адам көппү. Ал жылда, жыл сайын отчет берүү эсинде турат. Мына ошондуктан мен ойлоп атам, биз системаны, ошол бийликтин жоопкерчилигин сурай турган система куралдыбыз. Элдик курултай бир да мамлекеттин бутагына кирбейт. Ал болгону эл шайладыбы бир жылда отчет берчи деп турат. А бизде азыр жогорку кеңештин депутаттары 5 жылга шайланат, ошо боюнча элге барбайт. Президент 6 жылга шайланат, барбай калды. Айрыкча 10-чу жылдан бери. Мына биз ошону кайра калыбына келели деп атабыз. Кылымдардан бери, байыркы замандан бери кыргыз мына ушул баалуулук менен жашап келди. Бул улуттук демократия. Кыргыздын демократиясы бул. Өзүң шайлаган ханыңды өзүнүн отчетуна кылып турган. Өзүң жашап аткан коомду ошол аныктап багыттап турган. Биз ушу менен сакталып келгенбиз. А бүгүн президенттик, жогорку парламенттик же болбосо аралаш деген түрү баары Западтан бизге келген, көчүрүлүп келген. Ошон үчүн бизге сиңбей жатат. Биз ошондуктан улуттук өзүбүздүн жолубузду карайлы деп атабыз. Кантип жашап келдик эле кылымдардан бери? Мына ошол жолго түшөлү деп атабыз. Авторитардык ошондо арылабыз деп атабыз. Президент бизди башкара албай калат, анын жакындары бизди тейлей албай калат. Чиновниктер, депутаттар алардын алдында сагалабай калат деп атабыз. Мына ошондуктан биздин концепция, элдик курултай азыр биз сунуштап аткан нерсе таптакыр жаңы концепция бул. Жаңы идея, жаңы жол, кыргыздын өзүнүн улуттук жолу, тарыхый жолу, ушул жолго түшөлү деп атабыз. Алдыга кетпей. Болду 26 жыл көрүнгөн батышты карапбыз, Швейцария болуппуз, тиги Франция болуппуз, Россияны карадык. Болду эми жетишет, эми өзүбүздүн жолду тандап алабыз. Ошондуктан биздин концепцияны биз элге көп жеткизе албай атабыз. Биздин телевидение жок. Бизди КТР, ЛТР көрсөтпөйт. Курултайыбыз да көрсөтпөйт. Эч жака чыга албайсың. Үнүбүз жетпейт. Мына бүгүн биринчи жолу ушу мен айтып аткан идеяны Кыргызстандын эли биринчи жолу
Мен өзімін осыман нақ оқу атқан болыш керек. А, елді құрылтай сеге оқмыштылар айтқандан башқа тұрбайы. Бұл болғаны ел өз бейлеген, өзі шайлағанды көземілдей тұрбайы деген несені азыр оқу атады. Алмас Мырза, мен сіздің ойыңызға қошыламды. Ошол мамлекеттік органдар өзлеріне мойнына жүктелген жүкті атқара албай қалғанда арғандай қошымша ұйымдар пайда болып баштайды. Прокуратура жақсы іштебегендігінің кесепетінен қырғыз түшінбеген омбудсмен деген институт пайда болды. Ал эмне мыйзамдын аткарылышын көзөмөлгө алат дейт. Анын кажети жок. Эгер прокуратурада иштей турган болсо омбудсмендин кажети жок. Прокуратура эмне кылат? Бая жазалоочу орган катарында гана болуп калды дагы омбудсмен болсо эми жүрөт да, эми жүрөт деп. Ошол сыяктуу эле жанакы кыргыз курултайы деген жыргагандан жылкычы болуп турмунбу дегенден чыгып аткан жок. Эгерде коом эл мыктынын мыктысын тандап жогорку кеңешке депутат кылып шайласа, жогорку кеңештин депутаттары президентиңди дагы өкмөтүңдү дагы тургусуз жерге тургузуп кое алат. Тилекке каршы бизде коом кандайлары шайлап атат? Сабатсыз, 36 тамганы тааныбаган, атты мыкты минген, улакты чапкан, өгүз баккан, базарба салган, мына ушуга окшогондордун кесепетинин төө десең бээ деп ошолордун кесепетине мамлекет алсыздап атат. Эгерде 120 депутат эмес, 35 эле депутат биз башында келгенде 95 жылы 35 депутаттын ичинен мыктылардын мыктысын ошол жерге коюп койсо эч ким дың деп ал жака бул жака баса албай калат. Мен буга терең ишенем. Кеп институттун аталышында эмес, кеп ошонун сапаттык курамында эмне жумуш кылат, кантип аткарат ал жумушту. Мына карап көрсөңүздөр, өкмөттү деле кетирет, өкмөттү деле кетирет, башкаларды кетирет. Мына кече КТР тарабынан, ЛТР тарабынан мамлекеттик басма сөз каражаттарынан 26 жылдан бери биринчи кыргыз өкмөтү расмий сапар менен Москвага барып атат деп койдуңарбы? Деп койдуңар. Натыйжада эмне болду? Министри да тосуп койгон жок. Министрдин орун басары да тосуп койгон жок. Биз өзүбүздү өзүбүз эле кайрадан калп эле кыйкыра бергенде эмне кылат? Барып Кыргызстандагы элчиси тосуп алды. Бул деген сөз эмне? Сен мамлекетсиңби, мамлекет эмессиңби? Сени менен эч ким эсептешпейт деген сөз бул. Биз ушулардан уялышыбыз керек дагы. Калп эле жанакы Европа суктанып атат, кошуналар бизге жете албай атат деген кыйкырыктарды токтотуп, ар бир мамлекеттик мекеме өз милдетин так аткарса, анын аталышында кеп маселе жок. А курултай деген, мен бул жерде отурган аксакалдардын пикирине кошулам, бул улуттун жүзү, улуттун намысы, улуттун үнү керекпи? Улуттун ыйы менен улуттун кубанычы боло турган, ошону чагылдыра ала турган баягы нукура кыргыздын каада салтына таянып отуруп, баалуулуктарга таянып отуруп биздин улуттук жүзүбүздү көтөрө турган бир кеңешме. Ошондуктан бири бирине эч качан мындай карама каршылык келбейт. Кеп тек гана баягы сапаттык тарабын карашыбыз керек. Сапат кандай болот? Эгерде курултайга баягы эле дежурч деген кишилердин баарын бүгүнкү күндө баягы талапкерлерге, эртең президенттерге килем төшөп жүргөн азаматтарды чакырып алса, курултайдын деле ашмалтайы чыгат. Кеп эл кимди тандайт да кимди чыгарат ушунда. Бул дагы чоң маселе. Себеби ошол эле парламентке сунушталып атканда, тандалып топтолуп атканда деле элдин кыйындарын, азаматтарын чогулткандай болуп атабыз деп айтылган сөз көп, бирок жыйынтыгы сиз айткандай эл күткөндөй болбой калгандыгы өкүндүрөт да. Анан эми эгерде ушундай позициядан кете турган болсоңуздар, эртең президенттик шайлоодо жеңип калсаңыздар, демек бизде жакын арада конституциялык реформа күтөт деген кеп ачык айтылып атабы бул жерде? Биздин идеяларды ишке ашыруу үчүн сөз конституциялык реформа керек. Бирок ал үчүн мен президент болуп калсам, алгачкы указым менен ошо конституциялык жумушчу топ дейбизби, же болбосо мамлекеттик комиссия дейбизби, ошону иштеп чыгабыз. Мына ошол адамдар элде мурун жолду тандап алышыбыз керек. Биз 10-чу жылы отурганда мына 1,5 айында конституцияны жаза койдук, ошону кабыл алууга койдук. А бирок жолду тандаган жокпуз да. Болгону конституцияны тандап алдык. А конституциялар 93 жылдан бери эле Россиядан, Франциядан көчүрүлүп атканы жашырын деле эмес. Адакка кирсем баш өзү деле жакшы билет. Мына ошол улуттук өзүбүздүн баалуулуктарды жазган статьялар конституцияда 2006 жылдан бери жүрөт. Сен айткан элдик курултай институту мен 2006 жылы киргизген 23 статьяга. Бирок ошол институттун механизмдери ушул убакка чейин жазылыш керек эле жазылбай келатат. Рахмат. Мыйзам түрүндө. Рахмат. Кийинки раундтун убактысын жебейли. Адакан Кимсабаевич, сиздин ушул эле пикир боюнча, ушул эле маселе боюнча.
бір жеріне 100% қошылса болады, қандай? Конституцияны баяқы сырттан келген кішілер жазбайды. Но мына жерде отырышады. Мына ашылған пақтадай болып, папа-пақ болып отырышады. Керемет болып отырышады. Конституцияны ұшы кішілерге беріш керек. Ұшы кішілер аябай, жақшынақай қылып, тері илегендей қылып, илеп шығыш керек. Ал жерге ұлыттың рухы менен ұлыттың духын салғандан кейін, аны мамлекеттік тілге сала тұрған юристтер бар. Мына ошолормен ақылдаш керек. Идеологиясын бара тұрған жол мына ошо кишилер аныкташ керек. Андан кийин адистер отуруп алып, баякы ыйлактабаш керек элдин алдына чыгып алып, ар бир кадамына мина көмүлүп калыптыр, бомба жарылып кеткен атат дегендей кылып, кимге ыйлап атасың? Эл кабыл алды ошону. Же кимге барып салыштырып көрдүң да, кимге барып окуттуң? Мына Баяз Турал мырзага келип окутуп койсо, же Кадыр Кошалиевке окутуп койсо, айтмак, азаматтар, мына жер биздин жытыбыз жыттанбай калыптыр, бөтөн жыт жыттанып калыптыр деп айтмак. Бирок укпайт да алар. Азимбеган Аркылыч айткандай, бир жарым айдын ичинде шайтан кууп келе айткандай болуп кабыл алышты. Натыйжасы эмне болуп атат? Эл жабыр тартып атат. Ошондуктан биз кайрылып келишибиз керек дагы. Конституция сөзсүз түрдө өзгөрүүгө муктаж болушу керек. Ансыз биз алга жыла албайбыз. Рахмат. Урматтуу талапкерлер, Азимбеган Аркылычта 14 мүнөт 55 секундасы калды. Адахан Кимсанбаев, сизде 15 мүнөт 5 секунда убактыңыз бар. Ушул көрсөткүч менен биз кийинки раундко өтө бергенге туура деп эсептейсиздерби? Да. Анда биз ушуну менен бүгүнкү теле таймаштардын биринчи раундун жыйынтыктайбыз. Итак, мы начинаем второй раунд. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз телетаймаштардын экинчи раундун баштап жатабыз. Жана бул раундда орус тилинде сунушталган жалпы багыттагы теманын тегерегинде талкуу жүрөт. Ал үчүн мен сөздү кесиптешим Светланага бермекчимин. Спасибо, Алмаз. Уважаемые кандидаты, в этом раунде я предлагаю поговорить о внешней политике, обсудить вопросы внешней политики республики. Кыргызстан – это государство, находящееся в Центрально-Азиатском регионе, а этот регион, в свою очередь, имеет и геополитическое, и геоэкономическое значение. Это своеобразный мост между севером и югом, востоком и западом. И внешняя политика республики всегда отличалась многовекторностью. Скажите, какой должна быть внешняя политика Кыргызской республики в дальнейшем? Азимбек Анаркулович, пожалуйста. Сиз кечирип коюңуз, менин платформамда Кыргызстанда бир эле мамлекеттик тил болуш керек. Мамлекеттик тил бардык мамлекет кызмат адамдары, бүт чиновниктер бардыгы мамлекеттик тилде сүйлөш керек деп чуу салып келатам. Ошондуктан мен кыргызча эле жооп берейин. Сырткы саясат, тышкы саясат бизде нейтралитет статусу менен болуш керек. Биз өнүгүп келаткан жаш мамлекетпиз. Эч убакта кайсы бир саясий блокторго, кайсы бир экономикалык союздарга кошулуу бизди келечекке кенен дүйнө жүзүн аралашып дүйнөлөштүрүү саясатында кенен өз ордусу тапка кедерги болот. Ошондуктан мен ойлойм, биздин сырткы саясатыбыз нейтралитет статусу менен бардык мамлекеттер менен суверендүү, эгемендүү, көз карандысыз байланышта биздин болушубуз абзел. Биринчи кезекте албетте коңшу мамлекеттер менен Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Кытай менен биз абдан жакшы мамиледе болушубуз керек. Бир туугандай мамиледе болушубуз керек. Эч кандай булар менен чыр чатакка барбашыбыз керек. Анан албетте Россия стратегиялык тарыхый багы бордош өлкө, Россия менен дагы стратегиялык байланышта болушубуз керек. Бирок артыкчылыкка артыкчылыкта болбош керек. Эч убакта Россия дагы башка коңшу өлкөлөр дагы дүйнө жүзү менен экономикалык айрыкча экономикалык байланышта болгондо биз сөзсүз түрдө нейтралитет статусу менен сырткы эгемен саясатыбызды жүргүзүшүбүз керек. Мен бул менин твёрдый позициям. Адахан Кимсанбаевич, пожалуйста. Спасибо. Я всегда подчеркивал, что
Принцип многовекторности, она не всегда оправдывает себя. Я бы перефразируя, сказал бы, прагматичная внешняя политика должна быть. В первую очередь, не забывая о том, что на протяжении более чем 150 лет нас очень крепко связывает с Российской Федерацией. Нас очень крепко связывает с нашими ближними соседями. Не зря наши предки говорили о том, что «Алысқы туғаннан жақынқы қошна жақшы», чем дальний родственник, лучше ближний сосед. В этом отношении многовекторность не совсем соответствует моей логике. А прагматичность и полезность в современных условиях появляются очень большие вызовы, очень серьезные вызовы. Это и, если хотите, террористическая угроза, если хотите, продовольственная безопасность, энергетическая безопасность, информационная безопасность. Вот эти вот новые вызовы, она заставляет, обязывает Кыргызстана держаться и быть вместе всегда в договоре коллективной безопасности. Это первая очередь. Второе. В глобальной политике есть такая организация, как Шанхайская организация сотрудничества. Великолепная организация. Туда присоединяются еще такие государства, как Иран и Индия. Это большая организация, мощная организация. В этом отношении, конечно, мы должны придерживаться и должны стараться не оказаться как бы в качестве сопровождающего, а должны быть полноценными членами этой организации. В этом отношении я еще раз и еще раз говорю о том, что наши предки, возможно, были намного грамотнее, чем мы, которые завещали держаться всегда вместе с нашими соседями и с Российской Федерацией. Да, прагматизм, она не всегда соответствует или отвечает требованиям тех государств, которые являются для нас стратегически очень ближними, близкими, родственными. Но политика в этом и заключается. Политика – это искусство компромисса. Но при этом, не нарушая принцип государственности, суверенитета, национальных интересов, мы можем вести такую внешнюю политику. Вот посмотрите, пожалуйста, Республика Казахстан. Или вот вновь избранный президент Узбекистана господин Мирзиёев. Он из Российской Федерации за первый визит подписал соглашение на 24 миллиарда долларов с Российской Федерацией. С Китаем подписал договор на 16 миллиардов долларов. Буквально недавно подписал с американцами на 2 миллиарда 600 миллионов долларов. А наш президент чем занимался в это время? Пил кофе. Сфотографировался с президентом и супругой президента. И что мы получили в результате этого визита? Ничего. Вот только на государственном языке говорил о том, что на весь мир протрубили, что впервые за 26 лет председатель правительства Кыргызской Республики совершает официальный визит в Москву. И что? Кто встречал его? Российская сторона придавала к этому особое значение? Нет. Даже министр не встречал премьер-министра Кыргызской Республики. Это говорит о том, что это полный провал внешней политики Кыргызской Республики. Вот эта вот многовекторность как раз приводит к тому, что мы сегодня, к сожалению, имеем. Это очень печальная ситуация, очень жаль, что наши чиновники разучились работать. Да они и не знали работать, они просто попали туда, случайные люди, к сожалению, от этого страдает целая страна. Очень жаль. Путин өзі келіп, бажы союзына кір дегенде де кірген жоқ. Жоқ, мен дүйне жүзіменен нейтралитет саясатын жүргіземін деп. Мына ошондуктан өзін орнына қойылған үшін, мынакей башка мамлекеттер аларға ошондой мамиле кылады. А кичинекей кайсы жерде Шанхай жанагы ШОС ачылабы, ОДКУ ачылабы, эсек бардык дүйнөлүк эл аралык уюмдардын мүчөсүбүз. Мына Аскара кайсы рекорд коюп кеткен, Гиннестин китебине түшүп кеткен. А толкуда эмне? Эмне пайдасы бар бүгүн? Емне пайдасы бар ошоның. Мына бир канчадаган эл аралык уюмдарга мүчө болуп кирдик. А пайдасы каякта? Зыяны каякта? Пайдасы. Мына ошондуктан мен ойлоп атам дагы. Биз эгерде өзүбүз нейтралитет статусу менен өзүбүздү биринчи өзүбүзгө керектүү
элералык келишмелер керектүү мамлекеттер менен баягы эгемендүү нейтралитет келишимдер мамилелерди түз алсак бизге андан да чоң келишимдер болот. Нейтралитет деген бул бейтарап деген. Ал эми нейтралитет да бейтарап, бейтарап туруп. Анан бир чоң өлкөнүн колтугуна кирип алсаң, калган мамлекеттер сени карабайт. Бүттү. Койчу сен тиги менен сүйлөшөм дейт. Айланып барып сүйлөшөт. Сен кожоюнуң менен сүйлөшөм дейт. Мына ошондуктан бизге окшогон өнүп аткан мамлекет али бутубузга өнүгөбүз, алдык өнүгөбүз десек, биз убагында мына түркмөн башыга күлдүк эле. Бүгүн элдин баары түркмөн башыга суктанып атат. Мынакей кандай мамлекет өзүнүн улуттук деңгээлинде өсүп баратат. Монголияга күлгөнбүз. Монголия кетти бүгүн. Бардык алдыга кетип атат. Кыргыздан башкасы баары эле кетти, аны талашкан эч ким жок. Бул эми баягы бейтарап эл аралык саясатты жүргүзүү деген маселеге келгенде бир топ эксперттер реалдуулукту дагы эске алсак деген сунуштарын айтып жүрүшөт да. Себеби Кыргызстан кандай жерде жайгашкан жана биздин Адакан Кимсамбаевич белгилегендей курчап турган мамлекеттер менен алаканы кандай нукта түзүшүбүз керек жана канткенде биз экономикалык жааттагы маселелерибизди өзүбүздүн кызыкчылыкка ылайык алып кете алабыз деген нерсе бар. Экинчи жааттан Азымбекен аркылуу сиз белгилегендей өңүттө биз туруу менен айрым учурларда геосаясий оюндардын курмандыгы болуп кала жаздагандагы өтө опурталдуу жагдайларга келип калгандыгыбыз да чындык да. Мына ушундай жагдайларды кантип бир кыр көрсөтпөй зыян келтирбей өзүбүздү азыр турган турпатыбыздан талкалап сала албай салып жибербей ушул алып кетишибиз мүмкүн. Мына акыркы 7 жылда өтө Россияга жакындадык. Пайда таптыкпы коом экономикалык жагынан саясий жагынан давай анализдеп көрөлү да. Баягы бизде бар да эми пророссийский прозападный деген эксперттер да. Алар бирөө ошол батыштыкын колдоп чыгат, бирөө россияныкын колдоп чыгат. А бирок биздин кыргыз элдин турмушун карабайлыбы, базарларды карабайлыбы, эмне өзгөрүлдү, эмне пайда тапты? Биз ошондуктан ошол реалдуулукка жараша и мамиле сырткы мамилени жүргүзүшүбүз керек. Реалдуулукка жараша биз элибиздин кызыкчылыгын баарынан жогору коюшубуз керек. Бир адамдын өзүнүн жеке кызыкчылыгы үчүн кайсы бир мамлекеттин президенти менен жакшы мамиледе болом деген нерсе менен сырткы саясат жүргүзбөшүбүз керек. Элибиздин экономикалык, саясий жана башка геосаясий акыбалын карап ошого жараша сырткы саясат жүргүзгөнүбүз соң. А бирок жанагы менин жакшы мамилем менен бар муну менен. Мен муну менен жакшымын деп ат тезегин кургатпай ай сайын каттаган менен сырткы саясат жүргүзбөшүбүз керек. Мына акыркы эле жылдарда ошол каталыктын айынан камбаратадан 37 миллион элибиздин мойнуна түштүбү Роскудрилго? Бир чиновниктин айынан. Экинчиси дагы 1,5 миллион түшүп атабы элдин мойнуна сырткы карыз катары. Мына ушуга окшогонду эсептей берсең мына сырткы саясат, мына сырткы саясаттын пайдасы. Ошол эле маалда сырткы саясатта дагы мамлекеттик мамиле керек. Мамлекеттик подход орусча айтканда. А жекече эмес. Жеке мен ушу менен жакшымын, бул менен жакшы мамиледемин, муну менен үй бүлөм катташат, анан муну менен ырдайм, чай ичем дебиш керек. Бирок эгер ошондой болуп атат деп айта турган болсок, анда дагы чындыктан бир аз тайган өңдөнүп калбайбызбы? Анткени канчалаган мигранттарыбыз баягы реалдуу жагдайдан улам аргасыз ошол мамлекеттерде иштегенге муктаж болуп атат. Алардын укуктарын, кепилдиктерин, ар кандай социалдык жагдайда кыйналып калбасын деген жааттагы маселелер чечиш маселеси дагы зарыл болуп турат. Мамлекет ушул өңүттөгү көп. Эгерде мамлекет ошо сырткы саясат, ички саясат туура жүргүзсө, ошо 500-600 мигрант аякка барбайт эле. Кен байлыктардын баарын чет өлкөлүктөргө берип коюп өзүбүз, же болбосо баардык ишканаларды жоюп сатып жок кылып коюп, анан аларды сыртка чыгарып коюп атабыз. Эң баалуулук бизде ошол адам ресурсу. Бүгүн биз ошо 500-600 миң адам жаштарыбызды жоготуп атабыз. А ошо сырткы саясатта ошолорду коргоп атабызбы? Зордукталып атат, ачка өлүп атат, бирин бири талкалап атат ошол жерде. Ошол жерден ошолордун кызыкчылыгын коргогон барбы? Же ошол биздин жанагы түбөлүк достукта жүргөн мамлекеттер ошолорду коргоп атабы? Адам укугун сактап атабы ошол жерде? Ошолордун адам укугу элементардык дүйнөлүк, дүйнө жүзү тааныган принциптеги адам укугу сакталып атабы? Жок. Ошондуктан сырткы саясатта мына ушул маселелер да кошо каралыш керек. Ошол сыртта жүргөн мен мигранттарым бул кыргыз мамлекетинин гражданины, ошонун укугу корголуп атабы деп бизден өмүр бою соттолгон адамдар жүрөт. Ошолорду чакырып атабызбы ошо эки? Мына аларды бер деп айтылып атабызбы? Ошо чыккынчылар Кыргызстан жерин саткандар, байлыгын саткандар жүрөт ошол өлкөлөрдө, ошолорду сурап атабызбы?
мына сырткы саясат дейбиз, ошолорду берип атабыз бизге. Мисалы, мен башкы прокурор болгондо ошо качып кеткен Танаев, ошо Акаевдердин баарын сурагам. Булар биздин жаран бербейбиз эле деп жооп келген. Ушулбу бизди сыйлаганы? Нейтралдык мындаки саясатта, тырткы саясатта, коңшу сурак жок. Ошондуктан эгерде биз өзүбүздүн ордубузду билип, эгемендүү мамлекет экенибизди айтып, бардык мамлекеттер менен тең эте кыр көрсөтүп саясат жүргүзсөк, биз менен эсептешет. Ансыз эсептешпейбиз. Адахан Кинсунбаевич, вы вот недавно сказали, заявили о провале внешней политики. Ну, как сегодня в таком случае рассматривают нашу республику соседи, партнеры, мировые державы? Какое место на международной арене закрепил за собой Кыргызстан? Вы знаете, как себя поставил, так и они будут смотреть на тебя, так и будут относиться к тебе. Если мы будем всегда защищать свои интересы и с ними будем разговаривать наравне, они тут же улавливают уровень подготовки того или иного чиновника. К сожалению, деградация охватила всю сферу нашей республики. Интеллектуальная подготовленность наших чиновников опустилась ниже плинтуса, до неузнаваемости. Посмотрите на, просто на лица и задавайте несколько вопросов, они поплывут. Они не понимают, что, какие переговоры надо вести, с кем надо разговаривать. И зачастую, если вы читаете, эксперты соседних государств, и Казахстана, и Российской Федерации зачастую пишут, что мы не собираемся работать за правительство Кыргызской Республики. Об этом открыто заявил президент Казахстана Нурсултан Абишевич, который говорил, что мы максимально помогаем, но еще не хватало работать за правительство Кыргызской Республики. Это говорит о том, что уровень подготовки или уровень взаимоотношения между исполнительными ветвями власти опустилась ниже плинтуса, как я уже подчеркнул. К чему это приведет? К тому, что никто не будет считаться, и никто даже всерьез не будет воспринимать. И если смотрите, недавно президент Казахстана заявил о том, что экономика одного города Алматы 5 раз больше, чем вся экономика Кыргызской Республики. Это о чем говорит? Это говорит о том, что мы не поставили себя на должном уровне, и каждый может указать на те или иные недостатки. Для чего это делается? Для того, чтобы, к сожалению, наша глава государства очень необдуманно, очень скоропалительно, эмоционально выступая, задевает интересы того или иного государства. А это, к сожалению, преподносится как патриотизм, ничего подобного. Вот этими высказываниями он наносит больше вреда, чем пользу для нашей страны. Это тоже факт. Если ВВП Кыргызской Республики составляет 6 600 000 000 долларов, то годовая экономическая показатель города Алматы оказывается 33 миллиарда долларов. Это о чем говорит? Поэтому я тоже хочу бить в грудь, что я вот я такой я. И что дальше? Каждый хочет быть суверенным, но по железным сообщениям, по железнодорожным сообщениям, по воздушным сообщениям, по автомобильным сообщениям, по энергетическим вопросам Кыргызстан сегодня, к сожалению, 1000 раз кричит, что ты суверенное, самое богатое государство, к сожалению, ты не можешь обеспечить элементарную энергетическую и плюс еще продовольственную безопасность. Вот куда надо смотреть. А вот рвать рубах и говорить, что я такой, большого ума не надо. Ну, ваше предложение... Мен ойлой, бир минут. Да. Адахан Кесебаевич айткан наоборот тескерисинче. Так ошодон. Президент болоуз деген дагы. Премьер болоуз деген да Назарбаевдин же Путиндин алдында, ошолордун помощниктердин алдында чуркап жүрүшөт. А, баракелде. Да, чуркап жүрүшөт. Анан кантип, анан кийин, анан биз анан сырткы саясат жүргүзө алабыз. Ошолорду айтсаңыз, аттан. Мен ошону айтып атам. Биз эгемендүү саясат жүргүзүшүбүз керек. Биз кембагамбыз, биз анан муну ВВП-бүз төмөн, анан Алматынын экономикасын аста ыйлабашыбыз керек. Айтсаңыз ошолор ким? Биз ошону алдына чуркап барбашыбыз керек. Мына Россиянын Путиндин помощнигине барам деп ушу менден башка мүмкүн Адакандан башкасы бардык президент болом деген талапкерлердин баары ошол жакта сагалап жүрүшөт. Баракелди. Премьер болом дегендердин баары ошол жакта жүрүшөт. Артымда Россия колдоп турат деп даже революция кылам дегендер артымда генералдар турат дейт. Айланайын, анан качан эгемендүү мамлекет болобуз? Ким биз менен эсептешет? Ким биздин экономиканы көтөрөт? Алар биздин ошо жанагы чийки ресурсту алганга кызык. Казакстандын бизнесмендери алып атабы?
кем байлықтардың барын. Мұнадырқы жарағы байлық несі ол жүрген талапкерлер Қазақстанның бизнесмендерінің ақшасына шүрқу атау. Жөзінің ақшасына шүрқу атау. Мұна менің күйі айтып атқаным, ошыл, ошыл, ошыл 26 жыл ішінде біз сұртқы саясатты, ошыл чиновниктеріңіз, президенттеріңіз бар, ошақты қарап, жалтайлап, тіктеп, қоқи бұл мұндай дегенден болып отыр. Алмас, мұрза, білесіз бе, әмінеге ұшы кесепет ұшындай болып қалды. Ұшыл президентті таңдағанда сайпаналарды таңдау алып бәлекет көріп отырсыз да? Сайпаналарды таңдау алып отырсыз. Мұны ұшыл күрешіп, тырышып, ұшындай бір баяғы азап тозоқты көріп, ұшыл саясатында қайнап, мұзында тоңып келген азаматтарды шығарбай, қоқысынан келіп қалған сайпаналар келіп қалғанын кесепетінен біз бүгін ұшыл баяғы күкік сияқты саясатты жүргізіп қалып отырмыз. Бұл бұтаққа барып мұны сайраймыз, емнеге ертең керегі тиіп қалады. Тегі бұтаққа барып алып басқаша сайраймыз, емнеге бүгін керегі тиіп қалады деп. Осындықтан жаңағы намысы бар, көкірегі бар, омыртқасы бекем, принципінде тұрған азаматтарды таңдай албағатқан біздің еліміздің шорушында болып отырады. Алар арқандай жолдар менен келіп қалады. Тура айтады Азымбек Анарқұлович деп, ошоқ-ошоғын жанақы кишилерді алып келгенге эбегейсіз чоң ақчаларды сарптап атады. Мына өзін омыртқасы бар екен, өзін үйі бар екен, өзінің пікірі бар екен, бұл баяқы көгеріп білгенін бербейді екен деген азаматтардың келіп қалышын алар деле қалабайды, көп қалабайды. Себеп анда күчтүү болып кетеді, анда өз қызықчылығын өздері қорғап қалады деген мындай бір білінбеген көрпе астындағы саясат ушундай болып жүре береді. Тілекке қарсы ушундай. А буга біз қошыналарды же башкаларды айыптағанға ақыбыз жоқ. Егер біз ақылдуу болсақ, біз намыстуу болсақ, біздің еркибиз жетип отурган болса, эми үчүн ошондой саясат жүргүзөм деген азаматтарды көтөрө албай, жаллаң жанакы капчык көтөрүп жүргөндөрдү уламдан улам көтөрүп келе атабыз. Мына кечире саясий ким болот кезектеги деп депутат болот, ким болот кезектеги президент десең, бар айтат. Акчасы кимде бар экен? Ой, бул жакшы го, акылы да ордунда, бирок акчасы жок да. Мына ушундай кемчонтой саясатынын натыйжасында Кыргызстан жыл сайын чөгөлөгөндөн чөгөлөп баратат. Бул өкүнүчтүү. Азымбек ага. Азымбек Анаркулович, толуктооңуз барбы? 50 секунд убактыңыз калды. Мен дагы ушу кошумчалап кетейин, сырткы саясатта мен өзүмдүн позициямда бекем турам. Биз өзүбүздү өзүбүз нейтралдык саясат кылып, сырткы башка мамлекеттерди биз менен эзептештирмейинче, ошолорду карап, ушулар бизден күчтүү, ушулар бизден бай, ушулардан үйрөнүшүбүз керек деп эч кулак астында жүрө берсек, биз эч убакта оңолбойбуз. Жарды болсок дагы, экономикабыз төмөн болсо дагы, жаратылыш ресурс аз болсо дагы, биз намыс үчүн кылымдардан бери кыргыздар туруп келгендей кылып бекем өзүбүздүн саясатты жүргүзсөк, Куда кааласа бизде жакшы нерсе болот. Ошондо биз менен сырткы коңшу өлкөлөрдү эсептешет, башка өлкөлөрдү эсептешет, керек болсо океандын нарагынан келип да биз менен эсептешет. А эгер жок, ушул Россия, Казакстан деп тиктеп отура берсек, биз менен эч ким эсептешпейт, биз оңолбойбуз дагы. Алар өзүнүн багы рынок талаасынан бизди чыгарбайт дагы. Үйдө көтөрбөйт дагы, кулагыбыздан чойбойт дагы. Назарбаев да чойбойт, Путин да чойбойт. Рахмат. Менде 19 секунд бар экен. Билесизби, мына азырдагы президенттик тандоодо ошол катачылыкка бара атабыз биз. Дал ошол катачылыкка бара атабыз. Себеп мунун капчыгы бар экен. Караңыздар, муну ал негизги деп эки талапкерде өздөрүн өздөрү эле негизги талапкер кылып алган алар. Элдин арасында пикири башка. Мына ошол негизги талапкер дегендер 7 жылдан бери Кыргызстанда эмне деген окуялар болду? Бак деп бакадай болуп үнүн чыгарбай койгондорду дагы президент кылып ала деп атабыз. Жыргаган экенбиз. Рахмат. Спасибо. Анда биз ушуну менен бүгүнкү телетаймаштардын экинчи раундун жыйынтыктайбыз. Итак, мы начинаем третий раунд. Биз телетаймаштардын 3-раундун баштадык жана бул раундда биз башында белгилегендей
аймактардан жазылып келинген видео суроолорду, ошондой эле интернет колдонуучулардан келген суроолорду талапкерлерге узатмакчыбыз. Азыр экранга алгач кыргыз тилиндеги суроолор топтомун чыгарып берсеңиздер, мынакей 12 куту турат. Ушунун ичинен каалаганын тандасаңыздар, Азимбек Анаркулович, сиз баштайсыз. 8. 8-чи номер. Менин суроом ушундай да бардык талапкерлерге. Эгерде силерден кимдеген бирөөңөр өтүп калсаңар, ушун арында көйгөй, эң көйгөйлүү маселе свет маселеси болуп келатат мынакей. Ушул светти нарында эң катаал кыш 7-8 айга созулат. Көмүр кымбат. Ушуну арзандатып бир бекер дебейбиз, 70 тиен дебейбиз. Баарын тең курулуп 1 сом кылып бере алганга кудуретиңер жетеби? Жоңуз. Мен кыска эле жооп берип коёчу, бул эми өкмөттүн иши. Президент мамлекеттин бүтүндүгүн, элдин биримдигин камсыкла турган нерсе, бирок элдин көйгөй маселеси болуп аткандыгына байланыштуу бизде энергетикадагы баягы ширшоп уюштуруп кеткен коррупциялык схема жоюлса, бир сом эмес андан ылдый түшүрүп деле элди камсыкылса болот. Рахмат. Адахан ага, сиздин тандооңуз. Эми кызык суроо болду да абдан. Бакиев 70 тыйын кылып койду деп аны кууп жибербеди беле, азыр кандай болуп калды эми ошого. Дагы бир жолу айтам, адам тандаганды үйрөнөлү. Жок, тандооңуз сиздин суроо. Могу жерде 10 деген аябай сонун көрүнүп турат. 10-чу суроо. Бардык талапкерлерге бере турган суроом ушул да. Жаш окумуштууларга, илимпосторго, аспирантурада окуп аткандарга кандай сиздердин жардамыңыздар бар? Же мамлекет тарабынан бир кандайдыр бир чечим чыгарасыздарбы? Же ошого кандай немеңиздер бар да? Программаңыздар бар. Биздин программа бүгүн пайда болуп калган жок, 2006 жылдан бери пайда болгон. Бул 7 гана жогорку окуу жайды калтырып, толук мамлекеттик көзөмөлгө алуу, студенттердин стипендиясынан баштап жатакканаларына чейин, китептерине чейин союздун мезгилиндегидей алып келип, кадр даярдоо. Кадр даярдоо, дагы бир жолу кадр даярдоо. Мына ошондой кылып мамлекеттик бир саясат жүргүзбөсөк, бүгүнкү күндө жанакы дипломдуу кишилерден сурасаң, бүгүнкү күндө өзүң уят болосуң, бир да суроого жооп таба албайсың. Абдан туура коюп атат. Тилекке каршы соңку мезгилдерде алтын кетти, темир кетти, көмүр кетти деп эле кыйкырып атабыз, акыл кетип барганын түшүнбөй атабыз. Биздин кошуна мамлекеттер менен бүгүнкү күндөгү билим берүү системасынын тармагы аябай начар. Мындай болуп отурган болсок, 5-6 жылдан кийин алар менен атаандаша албай турган деңгээлге жетип баратабыз. Бул өкүнүчтүү. Ошондуктан биздин программабызда аябаганда катуу так жана даана жазылган билим берүү тармагы боюнча. Ал узун тема. Убактым шырылдаган бойдон кетип баратат. Анан сиздер эле Азимбек Анаркулович экөөбүз башка кишилердей болуп чыга албайбыз. Ошондуктан токотор маселелерге көбүрөөк убакыт калтыралы. Рахмат. Уважаемые кандидаты, сейчас для вас видеовопросы от наших граждан на русском языке. Азимбек Анаркулович. Мен жооп берип койбойм буга. Мен да кошумчалап азыркы. Белгис. Улуттук илимпосторго билим берүү системасында бизде өзгөчө баягы улуттук мамлекет куруу дегенде улуттук кадрларды, улуттук өз илимпос адамдарыбызды, маданий кызматкерлерин кароо боюнча бизде программа бар. Аны биз бала бакча, детсадтардан баштайбыз. Бүгүн Бишкекти айланып көргүлө, Кытай мектептери бар, частный, жаап алган. Корей мектептерлери бар, Япон мектептери бар. Ичинде түрк мектептери бар. Эмне окутуп атканын билбейсиң. Акчага. Балдарыбызды апарып киргизип коюп атабыз. Ал жерден Кытай болуп чыгып атат, Япон болуп чыгып атат. Алар адакан айткандай уже кыргыз болуп чыкпайт. Биз адамды да жоготуп атабыз, илимди да жоготуп атабыз, билимди да жоготуп атабыз. Бирок тил билүү мүмкүнчүлүгүн чектебеш керек. Тил билүү ал мамлекеттик саясат. Ал десяттан баштап англис, орус тили, кыргыз тили болот. Бирок частый мектепке калып алып кыргыздын балдарын башка улут кылып тарбиялаш мамлекет караш керек бул жерде. Ал биздин байлыгы анткени келечек. Рахмат. Азимбек Анаркулович, пожалуйста, выбирайте вопрос. Так. 7. 7. 7-чи суроо. Вопрос касается
нашей сырьевой зоны, а конкретно Сараджаза. Здесь находится богатейшее месторождение полиметаллических руд, которое со времен Советского Союза, разрушения Советского Союза, не разрабатывается. Вот это главный вопрос. К тому же могу добавить еще шахта Джигалан, которая также со времен распада Союза практически не работает. Если у вас такая программа, вот, то в какие сроки она будет реализована? Бұл кен байлықтардың барын іштебегені менен қожойындары бар. Алар давно меншіктестіріп алған. Алар басқа да біреуге сатып жүру үшін клиент істеп жүреді. Ошондуктан пока қолдан қолға өтіп жүре береді алар. Алар қазір іштесінің қажеті жоқ. Қырғызстанда бір еле жырғалан емес, 200-ден ашық кен байлықтар бар қолдан қолға өтіп жүреді. Мына жер үйді бажайып алды беле, бүгін қытайлықтарға сатты. Қытайлықтар дағы сатады. Іштебейді. Ошондуктан мамлекет ушуга окшогон кен байлыктарыбызга биз Кыргызстандын элинин кызыкчылыгын иштетиш үчүн кол калмайынча ушундай колдон кол көтүп иштебей жата берет. Эгерде мен президент болуп калсам, биринчи эле кадам ушул кен байлыктардын инвентаризациясын жасатабыз. Сөзсүз түрдө. Мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн гана иштетебиз. Иштебейби мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн? Өндүрүлгөн продукциясынын 50-60% Кыргызстанга бербейби? Алар иштебейт бизде. Конституция Кыргызской Республики записана: недры, земля, поля и водные ресурсы богатства народа Кыргызстана. Этим все сказано. Просто надо жестко контролировать исполнение данной конституции, все станет на свои места. Вот эти богатства, то, о чем говорил уважаемый зритель, это национальное богатство нашего государства, а не чиновника. Мы должны поставить на место. Спасибо, Дахан Кимсенбаевич. Пожалуйста, выбирайте вопрос. Вопрос? Да. Десятый. Здравствуйте. Меня звать Руслан. У меня такой вопрос. Если вы станете президентом Кыргызской Республики, как вы будете помогать таким людям, как инвалидам? Не тем фондам, которые создаются, которые поддерживают их, гуманитарку дают, а именно, которые инвалиды сами на пенсии, на инвалидности 4-5 тысяч получают, им этих денег просто не хватает. Очень злободневный вопрос. Я 10 лет был подряд председателем комитета по социальной политике, и эта тема очень близкая для меня. Мы разрабатывали ряд законов вместе с Алевтиной Павловной Проненко, и эти законы, к сожалению, сегодня перестали выполняться и исполняться. И никто не контролирует. Есть великолепные законы, которые лучше, возможно, в области социальной защиты, чем некоторые государства. У нас проблема в том, что не контролируется исполнение законов. Если я стану президентом, будет жесточайшим образом контролироваться исполнение любого, каждого закона по буквам. Поэтому некоторые чиновники боятся, если Мадумаров придет, то многим наступит конец. И правильно они боятся. Рахмат. Спасибо. Мы будем исполнять закон. Андам эсе биз мындан аркы суроолорду интернет колдонуучулардан келген суроолор менен улантмакчыбыз. Бул бөлүктө бардык суроолор экөөңүздөргө тең тийиштүү экендиги эсиңиздерге салабыз. Жана Сокулук районунун Жыламыш айылынан Алымбаев Азат деген жигит Бекназаров Азимбек агага деп жолдогон экен, бирок экөөңүздөр тең жооп берсеңиздер. Лидер менен элитанын айырмасы эмнеде деп түшүнөсүздөр жана сиз өзүңүздү кайсыл тобуна кошосуз дейт. Сизден баштайлы. Эмне деп оңдоп кайталапчы? Лидер менен элита деп кандай түшүнөсүз ушуларды? Анан өзүңүздү кайсыңысына кошосуз дейт. Мен бейбит чыйран тобунда эле жүрөм го, көп жылдан бери эле. Эки аягына тең кошпойт мени эч ким деле. Өзүм да кошула албайм. Мен эл мененмин. Абдан так суроодо бул жерде философиялык мааниси бар. Лидер деген бул күрөштөн чыгат. Күрөшүп, талашып, тартышып, олтуруп, өзүн өзү далилдеп, анан кийин бир суурулуп чыккандар. Анан бүгүн сен президент болосуң деп эле койсо, анан көкөлөп чыга албагандар, алар лидер боло албайт. Мен жана айтпадымбы, сайпаналар келгенин кесепети ушундай болуп атат деп. Элита деген бул ак сөөктөр деп илгертен кыргыз кастарлаган бул коом. Алар ак сөөк болуш керек. Элита деп калдык, эми орусча айтсак, башкача айтсак эле жакшы болуп кетип барбы? Ал жөн эле кыргыздын төбөлдөрү же болбосо ак сөөктөрү же болбосо мырзалары деп айтылган.
ушундай бир каста болгон. Алар баягы карагылды какчарга бүгүнкү заманды, кечеки заманды, болочок заманды анча-мынча акыл калча билеп ала турган, байлык кызыкчылыктарына азгырылбаган, бийлик кызыкчылыктарына азгырылбаган карагылды какчарган калыс инсандарды, аларды улуттун элитасы деп койсок болот. Өзүңүздү кайсы тарабына кошосуз? Бизди кайсыл жака кошоорун, эгер жеке инсан өзү айткан болсо, ал туура эмес болуп калат. Эл кошсунчу. Кайсы тарабына кошосуз? Очень много на самом деле поступает вопросов, особенно на наш WhatsApp номер. Вот один из них. Борьба с коррупцией длится уже долгое время. За последние годы сделаны реальные шаги. Что вы предпримете для ликвидации коррупционных схем и как будете бороться с коррупцией? Азимбек Анатольевич. Коррупция өзүнөн өзү жоголот. Анткени бардык коррупциялык элемент боюнча элдик курултай деген сурайт. Ай, президент, эми үчүн кумтөрдү алган жоксуң? Ай, эми үчүн жер үйдү бердиң? Эми үчүн тиги шопруң тигилерди мынтип акимдерди, губернаторлорду кызматка коюп атат? Мына коррупцияны жоюунун жолу элдик курултайдын үстүндө. Эл контроль кылса эле өзүнөн өзү жоюлат. Эл ачык калып чыккан, ачыкка коет мындайка. Бардык нерсе ачыкка чыгарылат. Мен ошондуктан укук коргоо органында иштеп жүргөн киши катары коррупция менен күрөшүүнүн түбүнө жетүүнүн бирде бир жолу бул элдик курултайдын үстүнө ишке киргизүү. Рахмат. Адыхан Кимсенбаевич. У меня самая короткая программа. Сам не буду воровать, другим не дам. И жестоко накажу. Все. Рахмат. Кыргыз тилинде суроо жатайын. Башка талапкерлерден эмнеңиз менен өзгөчөлөнүп турасыз дейт. Кыргыз экеним менен. Башкаларчы, Атакан Кимсенбаевиччи. Мен өткөндө бир курултайда таза кыргыз келиш керек деп койсом, мени сындап эсембега чейин жазышты. Окуй, бул улутчулдук кылып атат деп. Мына мен айтканым туура келип атат. Бүгүн президент болом дегендер өзбектин алдына барса өзбек болуп атат, орустардын алдына барса орус болушуп атат. Мен кыргыз эле ойдо жүрөм. Сиздин жооңуз? Туруктуулук менен. Туруктуулук менен. Принципиалдуулук менен. Рахмат. Вот вопрос по проекту Тазаком. Насколько, по вашему мнению, реализуем данный проект? Каково его будущее в стране? Сможем ли мы достигнуть уровня соседних стран? Азимбек Анаркович. Тазаком, 2002 жылы беле, Адахан Кимсенбаевич, Жумалиев алып келбеди өлбөзгө. Электронный өкмөт деп Абсамат Масалиев тамашалап күлбөдү беле. Анда силер эмне кыласыңар деп. 2001 жылы. Мына ошол проектти азыр булар таза коом деп 40 жылга иштетип алыптыр. Бул аткаруу бийлик органдарында, тейлөө органдарында боло турган иш. А бирок саясий мамлекет башында тургандарга мунун эч кандай тиешеси жок. Ошондуктан президент, жогорку кеңештин депутаттары тазалануунун өзүнөн башташ керек. Өзүнүн айланасынан башташ керек. Ошондо биз ушул программага ишенет элек. Раз өзүнөн өзү баштабагандан кийин бул программа жомок бойдон калат. Мен ага ишенбейм аткарылышына. Сиздин жооңуз? Мен өлбөс өчпөс Исхак Разаковдун сөзү менен жооп берейин. Коом бул сен жана мен. Сен таза болсоң, мен таза болсом, коом таза болот. Ана таза коом дейби, ай-ай коом дейби, эмне коом десе ошол коом десин. Эгерде башың өзү таза болбогондон кийин эч качан ал программаң таза болбойт. Рахмат. Кыргыз тилинде суроо. Бишкек шаарын коопсуз шаар кылуу планыңыздарда барбы дейт. Сен айтчу. Эмне үчүн? Эмне үчүн Бишкек шаарын? Башка жерлерде кооптуу болсо боло береби? Нарында чүйдө же. Я. Бишкектик тургун жазган го. Бүтүн Кыргызстандын ар бир жеринде, ар бир айылында коопсуз жашаганды үйрөнүшүбүз керек. Мен президент болуп калсам, Кудай буйурса, мына ошондой коомду курабыз. Жалгыз эле Бишкекте эмес, касиеттүү кыргыз мамлекетинин ар бир айылында. Мен кошумчалайт элем, ар бир үйдө, ар бир адамдын жан дүйнөсүндө коопсуздук болсо, Бишкекте да, Кыргызстанда да коопсуздук. Ар бир үйдө болчу.
Вопрос на русском языке. Как вы собираетесь решать проблемы системы здравоохранения? В нашей стране очень низкий уровень обслуживания населения в госбольницах. Лекарственные средства дорогие, не по карману обычным людям. Если вы станете президентом, будете ли вы проводить реформу в этом секторе? Безусловно, контроль будет жесточайший. Сегодня, к сожалению, лечебные учреждения, они коррумпировались лекарственными магнатами. Вот посмотрите, сахарные диабетики, бешеные деньги, бешеные цены. Вот Российская Федерация принимает специальную программу для таких больных, для туберкулезников, для ВИЧ-инфицированных. В Казахстане посмотрите, в других государствах посмотрите. А у нас все это сращивание идет, она коррумпирована. И даже была одна дама, которая привезла просроченные лекарства для диабетиков. И ничего, благополучно она отработала министром, причем по профильному министерству, и до сих пор процветает бизнес. Поэтому безответственность порождает недуги в любой отрасли, не только в здравоохранении. Так что если мы будем бороться, то будем бороться комплексно. Спасибо. Менің есімде, Америкада конгрессмендер менен жолугатканда ушинтип айттыли. Саламаттыкты сактоо системасы советский системадай дүйнө жүзүндө аналогия жок. Биз ошол советский системаны саламаттык сактоо системасына кайрылмайынча бүгүнкү проблемадан айрылбайбыз. Ошонусун артка кайтыш керек. У вас осталось вот до обращения 27 секунд. Азимбек Анаркулович, у вас 31. Вот короткий вопрос, короткий ответ. Назовите свой жизненный девиз, которого вы придерживаетесь. Независимо от того, в каком положении ты остался, оставайся человеком. Барга көппе, жокко чөкпе, адам бойдон кал. А егерде андан да тереңирээк кете турган болсо, бул жашоо сыноо жашоо, акыреттеги жашооңа күн сайын, ар бир көз ирмем сайын даярда. Мы должны бояться кары Всевышнего и должны жить по соответствии с требованиями, по законам Божьего и человека, который придумали наши парламентарии. Спасибо. 150 жылдан бери кыргыз улуту башка жактардын алдында жүрүп, маңкурт болуп, маңкуртбек болуп кыйналып келатат. Мен өмүрүмдө ушул эски саясатчы катары көп жылдан бери ушул саясатта жүрүп, ушуга арнадым деп айта алам. Ушу кыргыз өз жеринде ии болсо экен, өз мамлекетине, өз саясатына. Ушуну кыял, ушуну идеал тутуп келатам. Ушул максатыма жетип, кыргыз бир улуттук мамлекетин куруп, өзүнүн улуттук аң-сезимин кайра жаратып, ушул өзүбүздүн мамлекеттин ийиши болуп, мен кыргызмын деп сыймыктана турган улут болсо деп кыялданып келе атам. Рахмат. Спасибо. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз ушуну менен бүгүнкү телетаймаштардын үчүнчү раундун жыйынтыктайбыз жана акыркы бир мүнөттүк убакытты биз сөз башында белгилеген элек шайлоочуларга кайрылуу үчүн жумшайбыз деп. Эки талапкерибизде тең бир мүнөттөн убакыт калды. Азыр алфавиттик ирээт менен кайрадан Азимбек Анаркулович сизге кепти берели. Кайрылууңузду баштасаңыз болот. Урматтуу шайлоочулар, мен байлыктын дагы бийликтин да өкүлү эмесмин. Да, сиздерде бүгүн байлыктын бийликтин чын-чындан келгенде бир адамдын эки уулу негизги фаворит деп жүрүп атат. Бирок кыргыздын келечегин, өзүңдүн келечегиңди ойлосоң, мамлекеттин келечегин ойлосоң, биз улуттук мамлекет курууга барышыбыз керек. Биз улут аң сезимибизди кайра жаратып, аң сезимдин революциясын жасашыбыз керек. Антпесе кыргыз улут катары сакталышы күмөн болуп калды. И кыргызстандын, кыргыздардын мамлекети катары, кыргызстандагы мамлекет катары жашашы күмөн. Ошондуктан урматтуу шайлоочулар, урматтуу кыргыз калкым, келгиле, кыргыз бололу дагы өз мамлекетибизди, өз улутубузду мурдагы илгерки жоокер мүнөзүбүзгө кайра алып келели. 6 секундуңуз бар. Калганын өчүрө салабыз. Бердим Адахан Кимсанбаевич. Спасибо, Адахан Кимсанбаевич, пожалуйста, ваше обращение. Рахмат. Урматтуу кыргызстандыктар, көптөн бери сурап келесиздер, эмне үчүн эл аралап айтасыңар, эмне үчүн телевизордон чыкпайсыңар деп. Мен ага жооп бердим. Аябагандай чоң акча коюп койгондуктан биз чыга албайбыз. Эмне үчүн эл аралап айтабыз? Мен съезде эле айтканмын. Ким чакырса, мен ошол жерге барам. Себеп мен туруктуу позициямда турат. 2 жыл башта сиздерди 13 миң чакырым сиздер менен жолугушуп келген, ошол эле позицияда туруп атабыз. Сиздердин суранычыңыздар боюнча, өтүнүчүңүздөр боюнча 6 октябрда, Кудай буюрса, саат 11:00
Кадамжай районы Меңчинар айылында саат 3-тө Баткен шаарында, 7-чи ноябрь күнү саат 3-тө Исфана шаарында, 8-чи ноябрь күнү, октябрь күнү буйурса эрте менен 10-до Өзгөн шаарында, саат 2-де Ош шаарында, 9-чи октябрь күнү саат 11-де Базар Коргондо, саат кечинде 10-чу октябрь күнү саат 10-до Кербен шаарында Алабука, Чаткал, Аксы райондору менен жолугушабыз. Жолугушканча. Мен барсам болобу? Сага болсун. Рахмат. Спасибо. Ырашылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз ушуну менен Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкерлердин катышуусундагы телетаймаштардын биринчи күнүн жыйынтыктайбыз. Менин 4 секундум бар экен. Адакан көп жерге барат экен, адакан мени кошуп албайсың. Сен менен кошулуп мен да кыдырып келип алайын. Мен айткам, талапкерлердин баарыңар менен чогуу жүрө берсеңер болот деп. Рахмат. Ашыкча убакыт колдонбойлу кийинки талапкерлерге сөз болобуз. Биз ушуну менен телетаймаштардын биринчи күнүн жыйынтыктадык жана бүгүнкү телетаймаштарга Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкерлер Азимбек Бекназаров жана Адахан Мадумаров катышты. Уважаемые кандидаты, мы еще раз вас благодарим за то, что приняли участие в наших сегодняшних дебатах. Ну а завтра на общественном первом канале в теледебатах кандидатов в президенты встретятся Арстанбек Абдылдаев, Омирбек Бабанов, Сооронбай Жээнбеков и Токтоим Умиталиева. Не пропустите завтра, 4 октября в 21:00 теледебаты кандидатов в президенты Кыргызской Республики на общественном первом канале. Эртең дал ушул жерде, дал ушул убакта телетаймаштардын экинчи күнүндө жолугалы. Саламат туруңуздар.